Токтогул атындагы №1 мектеп гимназиясынын 10-Б классынын окуучусу Мадемирова Айзирек Таалайбековна. Мен келечекте мугалим болгум келет. Мугалим болот мөмөлүү дарак, мугалимдин тарыхы бар чексиз барак. Талыкпастан окуучуга билим берип, эң алгачкы мугалим сабат ачат. Мугалим кандай гана ардактуу кесип, кылымдардан бери келе жаткан эскирбеген кесиптердин бири. Педагогикалык акыл топтому, алысты көрө билгендиги, изденгичтиги жана назик көңүлү менен келечектин ээлерине терең билим, мыкты тарбия берүүгө бардык күч аракеттерин жумшашат. Бардык эле адам баласынын башаат тамыры, жашоого болгон кызыгуусу мектеп менен байланыштуу. Адамдардын жан дилине илим билимдин үрөөнүн сээп, жаркын максаттарга үндөгөн бул мугалим. Учурда мугалимдик кесипти коомубузда барктап, даңазалап, мугалимдерди баалай билишпейт. Анткени коомдун 90% мугалимдик кесиптин артында кандай гана кыйынчылык, изденүү, талыкпаган эмгек жаткандыгын жон териси менен сезе билишпейт. Мугалим бул көзгө сайган ийнедей билимсиздик караңгычылыгы менен тымызын согуш жүргүзүп, билимдүү келечекке сүрөгөн ардактуу жана сыймыктуу кесип экендигин билинбегендиктен, коомдо ушул маселелер келип чыгууда. Негизинен мугалим бизге кереметтүү акын, даңазалуу актер, теңдеши жок жардамчы жана эң башкысы чыныгы дос болуусу керек. Ар бирибиз биринчи мугалимибизди унутпай, анын элесин ар дайым эстеп жүрөт эмеспизби? Мен да алгач ак мектептин босогосун аттап, биринчи мугалимим Ашырбекова Токтакан эжекенин классына киргеним дал азыр көз алдымда элестетип турам. Эжекемдин ар бир өткөн сабагы мен үчүн жомоктогудай эле. Өзүнчө бир образга кирип, актердук чеберчилик менен өтөр эле. Ошол кезден бери мен мугалим болууну самап, кыялданып келем. Кыргызымда жакшы сөз бар эмеспи, жаштын тилегин берет деп. Аңсыңардай мен да келечекте мыкты, азыркы замандын талабына ылайык заманбап мугалим болууну самап келем. Азыркы учурда Жалал Абад областына караштуу Кара Көл шаарындагы Токтогул атындагы №1 мектеп гимназиясында окуп, билим алып жатам. Мектепти бүткөн соң чоң келечекке кадам таштайм. Өзүмдүн сүйгөн, сыйлап, урматтаган математика мугалими Чыналиева Элнура Күчүкбаевнадай чыгаан, заманбап, мыкты санарип мугалими болууну самап, кыялданам. Сапаттуу мугалим сапаттуу билим алуусу керек эмеспи? Мугалим болуу үчүн мыкты билим алууга күч аракетимди жумшайм. Мугалим жок, келечек жок деп бекеринен айтылбаса керек. Тамга таанытып, билим берген ыйык инсан, эчен залкар адамдар, өлкө башкарган президенттер да бир кезде мугалимдин окуучусу болгонун, алардын берген билимдин үрөөнү менен бийиктикке жеткенин тана албаспыз. Андыктан мугалим кесибин сүйүүнү, мугалим болууну классташтарыма, досторума сунуштайт элем. Келечектеги жашоо турмушуна эң керектүү, пайдалуу, ары сыймыктуу кесип экендигин айта кетем.